Советбек Абышев Улуттук тарых музейнин баштапкы архитектурал долбордун авторы. Бул эмгеги менен 1981 жылы сынакка катышып, 49 эскиздин ичинен жалгыз анын варианты тандала алынган. Ал үчүн Кыргызстан Коммунисттик партиянын борбордук комитетине түшкөн мындай маанилүү тапшырманы аткаруу сыймык болгон. Андыктан бул долбордун үстүнөн күнү-түнү иштеп 3,5 жыл убактысын короткон. Эми минтип өз баласында көргөн Улуттук тарых музейи анын макулдугу жок эле оңдоп түзөлгөнүнө нааразы болууда. Реконструкцияга акча бөлүнгөндөн кийин канча бир мөөнөт өткөндө тиги гостройдон Чыңгыз деген бир жигит ошо жактын чиновниги архитектор өзү чакырып Советбекке кол коюп бериңиз. Эмнеге кол коем? Бул реконструкция болгондуктан аны түрктөр каражат бөлүп ошо түрктөрдүн архитекторлору чийме болду деди. Эмне үчүн кол коюшуң керек ага? Жазса жаза берсин, мен эметпесиң мен кол койбойм деп кетип калгам. Эмнеге кол коюшуң керек? Башка бирөө келип сиз китеп жазсаңыз анын же музыка жазсаңыз башка деди Япониядан келип эмесе макул болот белең? Бул таптакыр акылга сыйбаган иш да, туурабы чын айтканда. Советбек Абышев реконструкциядан кийин музейдин ичи кандай өзгөрүүлөргө дуушар болгонун көрө электигин айтат. Бирок сыртына жүргүзүлгөн оңдоо иштерине ичи чыкпаптыр. Алсак Абышев даярдаган долбоор боюнча тарых музейинин алдындагы тепкичтер граниттен жасалган. Оңдоо учурунда болсо ал табигый таштан жасалган плиталар омурулуп, ордуна бетон колдонулганы архитектор үчүн түшүнүксүз болуп, ал бул тууралуу былтыр эле айтып чыккан. Этот материал, по-моему, это не камень. Это литье, действительно похоже на литье. Бетон не летит, оно гораздо дешевле, чем гранит. Айрым маалыматтар боюнча Улуттук тарых музейинин алдына сейрек кездешүүчү кара мрамор төшөлүшү керек болчу экен. Бирок ал кимдир бирөөлөр тарабынан ташылып кеткени айтылууда. Белгилүү болгондой, кара мрамор дүйнөдө сейрек кездешкен жасалгалоочу таштардын катарына кирет жана анын баасы абдан кымбат. Ал эми музейдин астына төшөлгөн таштар жалтыраган менен Кытайда жасалган сапатсыз таш деген маалыматтар бар. Сами работники говорят, привезли изначально с Турции откуда-то. Черный мрамор они должны были. Улуттук музейдин кызматкерлери өздөрү айтып жатышат. Башында кара мрамор алынып келиптир. Ал музейдин кире беришинде төшөлүшү керек болчу экен. Бирок азыр андан дайын жок. Демек, кара мраморду башка курулуш материалына алмаштырып коюшкан. Мисалы, ошол эле бетонго. Бул жерде көптөгөн суроолор жаралууда. Азыр эми иш жасалып бүтүп калганда укук коргоо органдары текшерген күндө деле кеч болуп калды. Каражатты кайра кайтартуу керек. Бул маселе боюнча жоопкерчиликтүү адамдар көп. Аларды жоопко тартыш керек. Деген менен Улуттук тарых музейинин сыртынан дагы анын ичин жасоого сарпталган сумма коомчулукта кызуу талкуу жаратты. Өткөн жумада Атамекен фракциясынын депутаттарынын колуна эмеректердин жана экспонаттардын тизмеси тийип, алардын баасы өтө кымбат көрсөтүлүп калганы күмөн жараткан. Мындан улам эл өкүлдөрү муну өз көзү менен көрүү үчүн көчмө жыйын уюштурушуп, таң калыштуу фактыларга туш болушкан. Алсак бир эле Барсбек деп аталган инсталляцияда 54 жыгач устундун ар биринин баасы $600 бааланганы жаңжалдуу маалыматка айланды. Германиядан алынып келинген мамыларды коозуп, инсталляцияга айлантууга Кыргызстандык кол өнөрчүлөрдүн чамасы жетпейт беле деген суроо жаралган. Ал эми желимден жасалган аттардын баасы өзүнчө чоң маселе. Улуттук тарых музейинде турган желимден жасалган бир аттын статуясы 14,000 еврога бааланган. Сом менен алганда 1,120,000 сомду түзөт. Бул акчага Бишкек шаарынын борбордук райондорунда мейманкана тибиндеги бир бөлмөлүү батир алса болот экен. 14,000 еврога Россиядан чыгарылган жаңы 2 машина келет. Мал жандыктардан 1,120,000 сомго 15 семиз уй сатып алса болот. Скульптор маданияттын эмгек сиңирген ишмери Дүйшөн Жолчуев монументалдык декоративдик элементтер менен кооздолгон архитектурал курулуштардын далайын жасаган. Ал скульптор катары 14,000 еврога бааланган мындай желимат алда канча арзанга жасала турган айтууда. Маселен мага эгер ошондой заказ болуп калса, бир атты натуральный величина, натуральный атты жасаш, бүт аны стилизовать этип эмне кылбай, а натуральный жасап бер десе, где-то бир материалдар менен кошуп, формовкасы менен кошуп бир $4,000 кем болбойт да. Улуттук тарых музейин жаңылуу үчүн өлкө бюджеттен 1,569,000,000 сом бөлүнгөн. Анын 700,000,000 оңдоп түзөгө, 850,000,000 ашыгы экспонаттарга жана музейдин жабдуусун оңдоого кеткен. Депутаттардын айтымында жыл сайын өлкө бюджетинен капиталдык салым үчүн 2-2,5 миллиард сом бөлүнөт. Бул сумма мектептердин бала бакчалардын оңдоп же курууга өтө муктаж болгон аймактардагы социалдык объектилерге бөлүнөт. Дээрлик ушундай эле сумма, тагыраак айтканда 1,569,000,000 сом Улуттук тарых музейин жаңылоого кеткени депутаттардын нааразычылыгын жаратты. Ички жагдайын бүт ремонт кылабыз деп $15,000,000 грантка макул болушкан. Сырткы жагы бүткөндө эми үчүн ичкисинен Кыргызстан ал грантты албай бюджеттен акча алат. Бюджеттен 1,559,449,000
447 100 сом бөлүнгөн да. Эгер де түрк өкмөтү первый этап түрк өкмөтү грант бөлүп атса, ошо грантты албай эмне үчүн бюджеттен акча алды? Экинчиден ошо бюджетке бөлүнгөн акча канчалык мыйзамдуу тендерлик негизде жумшалган? Үчүнчүдөн ошолордун курулуш иштерине кеткен ба канчалык реалдуу баага туура келет? Эми Атамекен фракциясынын тапшырмасы боюнча эсептөө палатасы бир айдын ичинде улуттук тарых музейине кеткен чыгымдарды текшерип чыгышы керек. Аудиттин жыйынтыгы боюнча жасалган ишке юридикалык баа берилет. Ал ортодо улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы тарых музейин реконструкциялоого кеткен бюджеттик каражат боюнча териштирүү иштерин баштаганы белгилүү болду. Нурсада Сыдыкбекова, Бакыт Кошалиев, НТС.